Бисмиллахи рахмани рахим. Небере менен чоң ата бүгүн бир нерсе ойлоп табабыз деп, жасайбыз деп отурабыз. Бул неберем Абдылбасыт баласы, тили англисче эле чыгып атат да. Мына, отургулачы, бир сынап көрөлүчү. Мына, козум, мунуну айтып берчи, бул кандай цвет? Blue. Blue. Мынаучу? Мына, мынаучу, мына? Yellow. Булчу, мынау? Green. Булчу? Green. Булчу? Black. Black. А мына карагыла, мынаучу, мынау? White. White, ак. Blue. Blue. Көк. Бул кандай? Yellow. Yellow, сары. Жёлтый. Жёлтый. Мынаучу, мынау? Green. Green, жашыл, грунтовка дейт го. А мынаучу, мынау? Blue. Blue. Мынаучу? White. White деген ак. Black. Black деген кара. Эми азыр, ассаламу алейкум, биз баштайбыз, бисмилла деп. Эмне жасайбыз, көрөсүздөр. Чоң ата менен неберенин кызыктуу нерселеринен. Ассаламу алейкум деп кой. Алейкум. Атың ким? Мукаммад. Мухаммад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу момун мусулман бир туугандарым, достор. Мына, күн сыртта 40 градуска чейин ысык болуп атат. 2-3 күндөн бери үп болуп. Ошого 1-2 жылдан бери ойлоп жүрөт элем, кантип кондиционер жасаса болот деп. Кондиционер, билесиздер, азыр кымбат, ар ким чөнтөгүнө туура келе бербейт. Кризисте, карантинде дегендей, элдер азыр кыйналып турган мезгил. Ошого мындай үйдө жаткан буюмдардан бир пайдалуу нерсе жасасак. Ага мен биринчи вентилятор, бул вентилятор, изилдеп көрсөм, ушул нерсенин вентилятору ушул жакшы иштейт экен да, көпкө мощности жакшы экен. Мына, нерседен мен вентилятор алдым, бирок будан эмес, башка чоңураагынан чыгарып алдым да. Бул мурда биз жаңы конушка биринчи көчүп келгенде, свет жок, кыйналып жашаган мезгилде алган буюм эле. Мунун да мына 15 жылдан кийин пайдасы тийип атат. Бул преобразователь. Бул мындай, бунусу плюс, бунусу минус. Аккумуляторго кошсоң, бул жактан өзүнүн включатели бар, 220 вольт чыгарып берет, 12ден 220га которуп берет. Төрт комнат үйгө компьютер, анан телевизор, ушуга окшогон нерселерге бул жарайт. А бул жерде болсо моторчиги эме болот экен, вентилятор тигини муздатып бере турган. Ушунун вентиляторуну эмне кылдым, чыгарып алдым, бирок бул башка чоңураактан чыгарып алдым да. Анан эми мен ойлогонмун, мурда бир чоң чакадан жасасам, үстүнө чоң вентилятор коем десем, себеби бул жерде токко сайылат, 220 вольт, бала чакага кооптуу болгондугу үчүн ойлондум, 12 вольттук кичинекей вентилятор койсом, мына жерден 220ны 12 вольтко которуп берет. А мына жерге келгенде, мына, сиздерге азыр көргөзөм, бул кандай иштейт. Мына жерден кошкучу бар, мына, көрүп атасыздар. Абдан вентиляторубуздун иштеши жакшы, үнү деле чыкпайт. Мына, эми караңыздар, мен муну азыр мунуну кыркып салып, мына жерге килейлейм ичине. Бул жактан жылуу аба кирет үстүнөн, анан бул жака кирет. Сууду куюп, 3 литр сууду морозильникке тоңдурабыз. Тоңдургандан кийин мына жерден тешип коебуз. Жылуу аба үстүнөн кирип, муздак абага айланып, бул жерден чыгат комнатка. Мына, ушул нерсеге жакынкы минуттарда, кудайым буюрса, сиздер күбө болосуздар, кудайым буюрса. Мына, силикон менен четин жамап чыктык, вентиляторду орноттук. Эми текшерип көрөбүз. Кандай иштейт. Бисмилла. О, мына, кудайым буюрса, биз суу куя элек эле бул жерде. Мына, кондиционер, мына, буюрса, жакшы, аябай айдашы жакшы. Кудайым буюрса, муздатсак, будан да жакшы. Азыр эле муздак аба чыгып атат. Кудай буюрса, биздин экспериментибиз жакшы ишке ашып атат. Уят болбогудайбыз, буюрса. Мына, эми. Суу алабыз. Буюрса, мына ушул жерге чейин бир 3 литр суу алсак, бизге болот буюрса. Мына, морозильникке салып коебуз. Кудайым буюрса, тоңот анан. Бул болот го, болбойбу? Болобу? Болот. Болот буюрса. Мына, эми морозильникке коебуз. Дегенде максимум 7ге коюп алып, 7ге коюш керек. 2 саатта тоңдурат буюрса. Мына, кудайым буюрса, мына азыр коебуз. Түз коеюн, а музду түз тоңдуруш керек. Мына, кудайым буюрса, 2 сааттан кийин тоңгон баклажканы алабыз. Мына, кудайым буюрса, суу тоңуптур. Азыр буюрса, текшерип көрөбүз, канчалык муздак аба чыгат. Бисмилла. Муздак аба, жакшы. Муздак абанын чыгышы жакшы. Кудайым буюрса, эми үйдү муздак, салкын кармаш үчүн үйдүн ичине күндүн нуру түшүп турган болсо, күнгөй жагы болсо, аны сыртына фольга тосуш керек терезеге. Бир жагы мочалка, бир жагы жылтырак. Ошо жылтырак сыртка болуп туруп, күндүн нурун отражать этет дагы, үйдүн ичи салкын болот. Эгер антпесек, бир крандан муздак суу, бир крандан ысык суу чогулганда, ал жылуу болот дагы, же муздак эмес, же кайнак эмес болуп калат да. Ошон үчүн үйдү бир салкын кылып алыш үчүн терезелерден жылуулукту киргизбеш керек. Мына, урматтуу достор, бул видеодон сиздер эмнени түшүндүңүздөр? Плюс жагын айтайын: бул жерден чыккан муздак абада эч кандай фреон жок, адамга баягындай зыяндуу нерсеси жок. Ал табигый мөңгүнүн суу муздап турат. Ал эми экинчи бул жердеги минус нерсеси: моногу моторчикти биз бул жерге клейлеп салбастан, съемный кылып алып, кайрадан тага турган кылабыз. Себеби бунун ичинде музу эригенде батарейкасы түгөдү деп элестетиңиздер. Аны морозильникке салганда, бул нерсени морозильникке салганга болбойт. Себеби электроника нерселердин баардыгын, ушул бытовой техниканы муздак жерден ысык жерге алып киргенде, ал тердейт дагы, баягындай дароо токко сайганга болбойт да. Ошон үчүн муну бул жакта турса, кургак жерде сууну алып келип, тоңдуруп, анан муну бул жака олтургузуп туруп, анан иштетсе, ошондо туура болот да. Биз ошол кемчилигини, кудайым буюрса, эмне кылабыз, оңдоп коебуз. Калган жагы, мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, чын эле жакшы нерсе болду. Бул жака алдык. Муну алганыбыз себеби, мына, өтө жакшы аба айдашы. Андан кийин бул жака сетка кылып койдук, кол вентиляторго кирип кетпейт. Мына, ушинтип переделка кылдык. Эми муну ушул жерге ушундай орнотуп, мына, ушундай коюп коебуз, болду. Бул жактан муздак аба чыга берет. Кудайым буюрса, усталарым бар эле үйдө, көрүп: «О, молдоке, бул заматта эле үйдү муздатат го», — дейт. Анан дагы бир нерсе: бул баклажкадан экөө. Мынау муз 3 саат, 4 саатсыз эрибейт экен, аябай катуу муздаганда. Бирөөсү дайым морозильникте турат, керек болгондо алып чыгып, муну анын ордуна коюп, ушундай кылса болот экен. Негизи мөңгүнүн суу, фреон жок, адамга бир зыянсыз нерсе. Комнат муздагандан кийин кайра муну өчүрүп коесуз дагы, алып барып морозильникке салып коесуз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.